Сиздерге кайрадан кутман таңыңыздар менен демекчимин. Анткени бизге жаңыдан кошулуп жаткан биздин көрөрмандарыбыз болсо экранга жакыныраак келиңиздер демекчибиз. Анткени бүгүн биздин куттуу студиябыздын коногу Данияр Абылбек уулу ырчы аткаруучу комузчу мырза келипти. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, жалпыңыздарга ысык салам жолдойм. Кандай келип алдыңыз? Таң эрте туруп келиш сизге кыйынчылык туудурдубу? Жок, эч кандай кыйынчылык туудурган жок. Себеп дегенде Бул көнүмүш адат. Бир айлык баягы кыргызчасы кандай айтылат эле, отпускной. Айылда өттү, айылда эртең менен эрте турабыз билесиздер. Көнүп калып турбун, эртең менен эрте туруп алып атам да, негедир. Айыл деп калдыңыз. Сиз кайсыл айылдан болосуз? Мен Нарын областына караштуу Кочкор районунун Чоң Туз деген айылынан болом. Демек, ошол жакта чоң үй, ошол жакта балалыгыңыз өткөн. Ооба, 11 класста ошол жактан бүтүрдүм. Балалыгым да ошол жерден өттү. Эң сонун балалыгыңыз мектепти ошол жактан бүтүргөн экенсиз. Ооба. Андан кийин келип бул жакка кайсыл кесипке тапшырдыңыз? Кичинекейимден баштап комуз чертем. Зайнидин Иманалиевдин Кочкордо улуу устатыбыз. Кенже Кубатова деген апам экөө мени эки тараптуу бир ырчылыктан тарбияласа, бир комузчулуктан тарбиялап 3-классыман баштагам. 11-де бүттүм. Шарыттар эле биякта Калай Молдо Басанов атындагы Кыргыз улут консерваториясына тапшырып, былтыр бүттүм. Мындайча айтканда Комуз бөлүмүн. Ооба, комуз бөлүмүн бүтүрдүм. Эң сонун. Бул комуз деп калдык. Комуз эмнеден жасалат? Ошол боюнча да маалымат берсеңиз. Комуз эми уламышы аябай кенен. Бул Табылды Актанов деген агайыбыздын китебин окуган элек, ошол жерден мага жакты. Бул баягы комуз өзүңүздөр карап тургандай, бул кыздын сүлөпкөтү жасалган. Ичке кулактары, моюну, аркасынын ичке бели, биягын өзүңүздөр түшүнөсүздөр дегендей, анан бул өрүктөн жасалат эң жакшысы. Анан арчадан жасаса болот, теректен, ар кандай комуздар бар. Жакшысы өрүктөн жасалат. Эң сонун. Анда ушул комуз менен бизге жагымдуу чыгарма болсун. Албетте, келиңиздер, барыңыздарды таңкы маанайыңыздар менен куттуктайм. Ар бир аткан таң жеткен бар, жетпеген бар дегенде келиңиздер сиздерге. Комузду алайын дагы. Аскат Жетиген деген майкем бар. Ошол кишинин кайрылып келсең болбойбу деген чыгармасын аткарып бергим келип турат. Ашыккан алтын өзүңө айыкпас ор мен болдум. Арзыган жанды суусатыбай азапка салган сен болдуң. Бой салып алтын өзүңө боздогон булбул мен болдум. Булбулдун алып акылын боздоткон гүлүм сен болдуң. Боздоткон гүлүм сен болдуң. Gülüşün gündey jaydагы күлкүңө мен ашыккан. Büyütüm güçöp өзүңдө ба күнүгө мен жашыккан. Гүлүңдөн искеп жүрсөмчү, кубушуп ойноп күлсөмчү. Күлгүнүм ширин жүзүңдөн кучактап кыса сүйсөмчү, же кучактап кыса сүйсөмчү. Көрүнө калса каранын көзүңдүн албай каламын. Көксөгөн гүлүм сен болуба көрсөм деп жолун карадым. Ай чүрөк болуп көлдөгүң ак көйнөк кийген сен болсоң. Арзышкан түгөйүң болуп акшум карсымал мен консом, же акшум карсымал мен консом. Көркөмүң артык шайма-шай, көрүшсөк деймин байма-бай. Көп эле эстеп өзүңдү да көңүлүм муңун тыйбадай. Келишкен үчүң шайма-шай, кезиксек деймин байма-бай. Берилип кучак жайсаң деп ай, кейишин жүрөк тыйбадай, же кейишин жүрөк тыйбадай. Эгемдин жазган жазмышы эрксизден моюн сунамын. Эркем ай качан өзүңдүн ой эшитип
менің қамын, таңдайдан тамған балыңан тамшана жұтып дем алсам, тағдырдың ұшыл делегін татықты болып мен алсам, же татықты болып мен алсам. Қай күні қандай киінсең қадимдей саға жарашып, қарасам той бой көркіңе да қаламын сөзден адашып. Қайыптан бүткен ышқыңа қадіркеш жаным мен ашық, қайрылып келсең болбой бұңой қадырлаш болып жанашып, же қадырлаш болып жанашып. Қайыптан бүткен ышқыңа қадіркеш жаным мен ашық, қайрылып келсең болбой бұңой қадырлаш болып жанашып, же қадырлаш болып жанашып. Сонун мыкты чыгарма, үнүңүзгө береке. Ошондой эле бул сизге комуз черткенде сиздин устатыңыз ким үйрөткөн эң алгач? Эң алгач дегеле комузду кармаган күнүңүздү бир эстесеңиз. Эң алгач комузду кармаганым 3-класста кармагам. Устат Шакирт деген борборубуз бар, билесиздер, ошолордун демилгеси менен биздин ар кайсы жерлердин музыкалык мындай билимин өнүктүрөлү деген максат менен уюштурган экен. Зайнидин Иманалиев деген айтып кеттим башта, агайым. Комуздан үйрөтсө Кенже Кубатова агай атам апам дечимин да. Бияктан ыр жагынан үйрөттү. Ошентип 3-класстан 11-класска чейин ал жактан билим алдым. Анан 2015-жылы Бишкекке келдим. Ал жерден 2 жыл консерваториянын алдындагы түзүлгөн опералык хоровой студияда 2 жыл вокалдык билим алдым. Улук Мырза Полотов деген агайыбыздан, Болубулдардын устаты деп коебуз. Анан ал жакта студияны бүтүргөндөн кийин анан 5 жыл Намазбек Уралиев деген залкар комузчудан 5 жыл билим алдым. Ошентип 1 жыл өттү арадан. Ушуга чейин сиз жалгыз ырдап келе жатасыз же баягы дуэт ырдап ушундайда чыккансыз? Мен негизи жалгыз сольный номерге даярдаган агайым Зайни Иманалиев устатын. Анан бул жерден жашоого байланыштуу, ар кандай суроо талаптарга байланыштуу үчөөбүз чыгып кээде ырдап концерттерге, тойлорго, жашылыктарга кызмат кылып калабыз. Ар кандай болуп турат. Өзүм ар кандай ансамбльдерде да иштейм бияктан. Ар бир чыгармачыл инсан өзүнүн комуз чертеткенсиз, комуз менен дагы сүйлөшөт дегеле, кандай жанрларга ырларды ырдайсыз? Жанр деп калдыңыз. Негизи эле Токтогул атабызды 4 аяктуу жогору деп койгон. Мен аябай каалоом бар да, ал жетелектин буюрса, эгер аракет кылсам жететтермин, төкмөлүк бул. Анан экинчи комузчулук, комузчунун ичинен жанагындай кара күүсү бар, анысын чертебиз. Айдама күү деп коет, айтым күү деп коет. Көбүнчө меники айтым күү. Айтым күү деген бул айтып тарых таржымалын. Анан ортосунда ыры да бар, анан күүсү да бар дегендей. Дегеле чыгармачыл, комузчу, ырчы болуш үчүн адам кандай сапатка ээ болуш керек? Адам деген мындай айтканда дүйнөгө жутуна албайт экен. Ырчынын жүрөгү мындай, биз муздагыраак сөз угуп калсам аябай сууп калам ичимен. Жакшыраак сөз угуп калсам мындай байкасам өзүмдү желпинип кетем, жеңил болот. Анан сезимди кармай билиш керек да. Келиңиздер. Сиздерге өзүм Нарындан Кочкордон болдум деп калдым. Анда Нарындан жазган Саламгат деген Ашаралы Айталиев атабыздын ырын аткарып бергим келип турат. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган, кыймылдап поюз баратсаң ай кылгырып көздөн жаш тамган.
Uykunun ciri vavanın uçuna jetpey sananın duvara olup kılçaktabay artımdı ulam karadın bir buket güldü sunarday büyüttü güç kaptalgan salamat desen bargın debay uzatıp kaldın vokzaldan Karagan menen göründü Kapkayda kaldı karanın Eleste bir ah süykümdün ay Jaroker jal jamalın Oylasam bolot gömül şah Yoluksak demin kayrabat Tiyatr açıp jatkandan narından yazgan salamga oy narından yazgan salamga Эң сонун ошондой эле сиз ырдайт экенсиз дагы комуз чертет экенсиз да өзгөчөлүгүңүз эмнеде деп ойлойсуз? Өзгөчөлүгүм элдер деле билип калыш керек. Аткарчылык айтым күй деген бар. Кодулчулук жагы бар да, ал жандай орусча айтканда шуточное произведение деп коет. Кодул күй бар да. Көпчүлүгү чертпейт азыр кодул күйүнү. Устатым мага ошол өнөрдү тартылып алып берген да. Өзгөчөлүгүм. Өзгөчөлүгүңүз ошол. Сонун ошондой эле жашоодо дагы кодул болсоңуз керек анда. Ооба, колумдан келишинче шайып жүргөнгө аракет кылам. Деги эле бул Кыргызстан ичинде эле эмес, деги эле башка мамлекеттерге дагы барып черткен учурларыңыз болду эле. Кайсыл мамлекетте болгонсуз? Мындай эле колго санап айтып берсе болот, азыр эле чыктым буюрса. Араб Эмираттарына барып келдик, Катарга барып келдик, Турцияга барып келдик. Бул кошуна мамлекеттерге Өзбекстан, Казакстан, Тажикстанга барып келгенбиз. Тажикстандан Памирдеги кыргыздарыбызга барып келгенбиз. Ошко барып келгем деп, Жалал Абадка барып келгем. 7 облуска тең баргансыз. Эме Баткенге бар элекмин мындан. Эң сонун. Кодул боюнча дагы өзүмдүн эмем бар, өнөрүм бар деп калдыңыз. Анда кодул күлүн чертип берсеңиз. Ага деген реквизит керек, баш кийим керек эле, баш кийимди албай келгем мен. Анысы жок эле. Анысы жок эле, анда келиңиздер. Токтогул атабыз сүргүндөн келгенден кийин элине жерине болгон сагынычын таркатып алып, жанына Жолой деген кыякчы менен Коргоол деген комуз жатабызды алып алып, Өзбек элине жөнөшөт барып, күчүн асып, арысы учурашып келели деп. Анан бир аптача жүрүп кайтып келатканда бир чайкананын ичи ууду болуп ич көтөрүлүп аткан экен. Негизи ушу билели деп баягы жерге кирсе, ушундай биздин издегенибиз жерден табылды. Ушундай эл чогулган жерге таң тамаша болчу эле деп кирсе, калың элдин арасында бир кара сакал киши дутарын чертип ырдап атыптыр. Анан мындайрактан орун алып караса дейт, бара отургандардын жанынан бирөө барып шыбыраган экен кара сакал кишиге. Анан токтотуп, ырын токтоого суроо узаткан экен, сен токтоокулсуңбу дейт. Ооба, мен ашылай часың дейт. Көрсө ал ошо Өзбек элинин токтоолусунда 4 аяктуу жоргосу болгон экен. Анан экөө айтыша кетет дагы, кимиси күчтүү, кимиси чабал экенин эл таң калып биле албай калган кезде экөө күй тартыш калат экен. Молду тойчу атабыз эмнен чертип ырдаса, ошону кайталайт дагы өзүндөй кылып. Токтогул атабызга өчүрөт жеткенде анан жанагы жерден комуз күйлөп атса сураган экен, сиз неме деген ашыл айтасыз? Мен чайкама деген ашыл айтам. Ал неме деген ашыл десе, ал күдү менен башталып, күдү менен бүтөдү деп коет дейт. Анда эмесе Токтогул атабыздын чайкама деген күйсүн аткарып берейин. Хай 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 эй хай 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 эй
güdü. Güdü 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 güdü. Günün baş çayqama, köpçülükön aytama. Oydu koyup döngdü koyup oydu bas, eş nerseni bayqaba. Ey güdü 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 güdü. Teң tuşunga koşulup, tenginin öңül aç, kempir menen çal жатат, кейişi менен таң атат, күйөө менен кыз жатат, күлкү менен таң атат. Аты күлік болғасаң, ашта тойдон қалғасаң, күліктігі не пайда? Алғаның сұлу болғасаң, арқырап беттен алған соң, сұлулығы не пайда? Күліктің үйіндемас, көккен бойды құлдамас, жүрген жечен топқымас, жүрген үйінген жордамас, оймоқты қатын ішкемас, ойнақ келін түштемас. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт. Дагы кандай өнөрүңүз бар? Аябай жакшы бийлейм. Анан Тамадалыкта кызмат кылып калсаңыз керек. Ооба, тамадалыкта кылып калабыз. Эртеден бери байкасам, сүйлөгөндө дагы баягы тамадалардай болуп сүйлөйт экенсиз. Анысы байкап турдум мындай. Болушунча эле өзүмдү кенен алып, кенен сезип отурам өзүмдү. Эң сонун алдыда койгон кандай пландарыңыз, кандай максаттарыңыз бар? Алдыда койгон пландар, максаттарды айтсаң, ал сөзсүз түрдө орундалбай калышы мүмкүн, айткандай. Анан буюрса иш менен көрсөтүүгө аракет кылабыз. Кудай ден соолук берсин, өмүр берсинчи анан буюрса. Бул Кудайдан берилген өнөр деп эсептейм. Өзүм эч кандай башкалардан өзгөчөлөнүп, аракет кылып, эмгек жумшап өтө алган жерим жок. Кудайдан берилген талант деп ойлойм. Аны элге беришибиз керекпизчи буюрса. Эгер алып бере албай калсак, ал вазифабызды аткара албай калсак, анда кемчилик бизден кете турган да. Бул жашоодо кемчилик этирбей жашаш керек деп ойлойм, карастар. Эң сонун. Сиздин ушул инсандай болсом деп бир адамды кумир тутуп, ушундай ушул инсандай болсом экен деген ойлоңуз барбы? Жок, мен мындан уялчымын, эмнеге бир адам жок, мен кимди кумир тутам депчи. Жок, мен себеп дегенде, мен бул кишиден башка мүнөздү алсам, бул кишиден башка өнөрдү алсам деп чогултат экенмин да. Бул кишинин сүйлөгөнү, бул кишинин күлгөнү, бул кишинин ырдаганы, анан бир тоголок, бир идеалный киши жок да, идеалный. Ооба. Эң сонун биздин телекөрүүчүлөр дагы бул кандай инсан, өзгөчө стиль менен ырдап жатат деп абдан кызыгып турган экен. Жана ошондой эле бир өтүнүчү бар экен. Биздин көрүүчүлөр каркыралар деген ырды сурап жатат. Билесизби? Каркыралар деген ыр кассетасы калып калыптыр да, ийдечи. Толук билбейсиз. Толук эмес, каркыралар деген кандай чыгарма экен, биринчи жолу болот, ушундай чыгарма экен, кечирип коңуздар. Эң сонун, анда өзүңүз жүрөгүңүзгө жакын бир чыгарманы аткарып берсеңиз. Дагы бир чыгарма келиңиздер анда. Ыр көп кишилер ушинтип кайсысын ырдарын билбей эле отуруп калат. Келиңиздер анда. Элдин кулагына сиңген эле биз үчүн эскиде болуп калды. Эң биринчилерден болуп ушул ырды үйрөндүм эле. Жөнөкөй отуруп алып, чай ичкенче угуп коюңуздар деп туруп, биздин төрөбүздүн көркү болгон, биздин бейишисин ачкычы болгон энелердин урматына арнап туруп энекем деген чыгарма аткарып бере. Dünyada tengdeşkiz bereket
сак болоюндай оорубай жүрө көрсен эсен мен дагы деги сак болоюндай оорубай жүрө көрсен эсен кырсыктан колдогон тумарым кыйшайсам түзөтүп турарым 40 жылга кабарсыз кетсем да мен кыйкырып алдымдан чыгарым 40 жылга кабарсыз кетсем да мен кыйкырып алдымдан чыгарым болсом да атасы баламын өзүңө дагы эле баламын үшкүрүп каласың алыстада үйүмдөн узаса караның үшкүрүп каласың алыскада үйүмдөн узаса караның менекем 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 Эң сонун комузду мыкты чертет экенсиз. А бул комузду дагы окутайын деген ойлоруңуз барбы же шакирттериңиз барбы азыр? Албетте окутам. Бул максатымдардын эң чоңу. Мен агайымдан устатыман кандай тарбия билим берип алсам, билим алсам, ошондой кылып кайра өткөзүп берүү. Бул менин максатым буюрса. Убакыт сааты келет. Комузду бардык эле инсан черте алабы же буга дагы өнөр керекпи? Негизи черте алат, бардык эле инсан черте алат деп ойлойм. Эгер устаты жарашса, үйрөтүүчүсү жарашса, өзүнүн дитин койсо, бардык эле адамдар үйрөнө алат. Андыктан үйрөнгүлө. Казак бир туугандарга барсакчы, 4 бала болсо, жок дегенде 3-өө домбураны мыкты ойнойт. Буга үйрөтүшкөн. Үйрөнсө болот да, демекчи. Эң сонун комуздан башка дагы кайсы аспапта чертесиз? Анча-мынча тийди кашты деп коет кыздарчы. Кол ойнотуп калабыз кээде, аккордеондо, гитарада, өзүбүзчө отурганда. Анан бул аспапты билем деген деңгээлге жетпейт болуш керек, бирок кармалап коебуз анда-санда. Баштапкы инструментим, аспабым бул комуз. Эң сонун сиздин чыгармачылыгыңыз жөнүндө аябагандай көп суроолорду бере салдым окшойт. Үй бүлөлүк суроолорго дейин. Азыркы учурда үйлөнгөнсүзбү? Канча бир туугансыз дегендей? 4 бир тууганмын, эң кичүүсүмүн. Ошол байкелеримден үйлөнбөгөнүнө байланыштуу, мен дагы үйлөнбөй жүрөм дегендей тамашалап айтып кетсемчи. Үйлөнө элекмин, бойдокмун азыр буюрса. Эң сонун. Алдыдадыр. Азыркы учурда окууну бүтүп калсыз, азыр чыгармачылыктан тышкары эмне менен алектенесиз? Чыгармачылыктан тышкары аябай уктаган жакшы көрөм. Же деги эле бул комуз же ырчылык кесип, чыгармачылык жок дейле дагы эмне менен алектенесиз? Меники жок, азыр мындай болуп калды да, ошо кичинекей мен баштап комуз кармаганыма үйдөгүлөр урушуп калчу, 1 метр жыгачта канча жыл окуйсуң депчи. Анан ошол 1 метр жыгач менен кичинекейим өтүп кетти. Ошо жыгачтан кичинекей болчумун бир канча убакта. Кийин чоңойдум. Анан башка мык каккан, суу сугарган дегендей кой кайтарган колдон келбей калат экен, тилекке каршы кылбай жүрсөң эле ушинтип калат экен. Анан болгон жумушум. Азыр көбүнчө жаштар баягы өзүнүн жеке ишкерлик менен алектенип кетти. Андай ойлоруңуз жокпу? Жок, андай ойлорум жок. Мен болгон ырыскы келе турчу мага, болгон булактар бул жалаң гана ошо комуз. Тигил жумушка барсам да комуз чертем, бул жумушка барсам да комуз чертем, аркы жумушка барсам да комуз чертем. Бар комузга байланыштуу. Анда эмесе сизден акыркы чыгарма болсун? Дагы чыгарма байык. Келиңиздер анда. Шаңдуураак чыгармалардан ырдайт окшойсу.
кайрасын ойдун кеченин ажарың жүрөк ой жандырган ак шокунбай сенде бар сеземим ажарың жүрөк ой жандырган ак шокунбай сенде бар сеземим көрмөсөм алып жапкандай көп учурунут калгандай таасириң мынча не сүйкүмдүү жайлоодондай аткан ак таңдай таасириң мынча не сүйкүмдүү жайлоодондай аткан ак таңдай. Эң сонун эртеден бери сизди ырдатып эле отургубуз келип жатат. Биздин дагы ошондой эле биздин эфирибиз дагы соңуна келип калыптыр. Сиз менен болгон маектен сизге эркин микрофон берели. Чакырганыңыздарга рахмат, чоң рахмат. Бизге мүмкүнчүлүк тартуулап, ушу элге өнөрүбүздү тартуулаганга. Ишиңиздерге ийгилик. Эртең менен эфирге чыгып келатып, лифт ачылганда көп эле жыттанат го мурдумачы. Эртең менен эрте туруп иш алып барган азыркы жаштардын мындайча айтканда бир ат көтөргүс, төө көтөргүс түйшүк деп билем. Ишиңиздерге ийгилик. Ошо элдин өнөрүн өзүнүн элине эле тартуулатып жүрө бериңиздер. Сизге дагы ийгилик каалайбыз. Алдыда дагы да өзүңүздүн чыгармачылык эргүү каалайбыз. Чыгармачылыгыңызга дагы ийгилик, чоң-чоң ийгиликтерди багындырыңыз. Бир гана Кыргызстанда эмес, дүйнөлүк орунга чыгыңыз демекчибиз. Ошондой эле таң эрте келип, биздин куттуу студиябыздын коногу болуп, эртеден бери чыгармаларыңызды таратып берип жатасыз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Сизге да ыраазычылык билдиребиз. Эң сонун